Апельсин жеңил салат эки түрдүү тамак жана таттуулар Беловодск айылындагы балдардын психоневрологиялык социалдык стационардык мекемесиндеги түшкү азыктын курамы. Ашканада ар бир бөбөк өз орундуктарына гана отурат. Башка бирөө ээлеп алган болсо таарынмай жайлар бар. Бурман Байгазиева өзгөчөлөнгөн балдар менен 20 жылдан бери иштейт. Баарына өз балдарындай карап, кыял жоругун жактырып жеген тамактарынан бери жакшы билет. Кимиси кандай тамакты жактырбай койсо, суранабыз баланча тамакты жегиси келип атат деп. Фруктуну дайыма кошуп беришет. Мурда аранда жакшы, жаңы келген үйдөн келген балдар мүнөсү да башкача болот. 2-3 күнгө чейин тамак ичпейт. Анан ага кайра өзүбүз багы билген мындай эметкен тамактардан сурап беребиз. Балдар үчүн 4 маал тамактануу каралган. Курамында сөзсүз түрдө витаминдүү азыктар камтылышы шарт. Күнүмдүк азыктануу балдардын өнүгүүсүнө, саламаттыгына жана иммунитетине таасир этет. Президентибиз келип 220 сом кылып рационду көтөргөндөн бери балдарга каждодневный күндөгү тамак ашына жер жемиштер кошулду. Мурун, например, йогуртту бир жумада бир берсек, азыр күндө через день эрте мененки балдар йогурт жеп атышат, творог, каша мененчи, жумуртка через день. Иши за салаттар деле витаминдүү диетологтор берди, диет сестра эмелер менен меню жазылат. Президент аталган мекемеге 3 декабрда барган. Ал учурда социалдык мекемелердеги балдардын тамак ашына каралган бир күндүк чыгымдын ченеми бир адамга 110 сом болчу. Сизге тапшырманда 2 эсеге көтөрөсүз. 220 кыласыз. Бир жуманын ичинде өкмөттүн отурумун кыласыз, уюштурасыз, конушуңуз менен келесиз. Демирчилер аркылуу дагы ушундай ситуациядан чыкчубуз. Азыркы учурда болсо 220 сом уже жетип атат. Мекемеде азыркы учурда 209 бала. Бул жакта ар кандай неврологиялык оорулар менен оорушат. Балдар көбү даун балдар бар, ДЦП диагноздары менен балдар бар. Умственная отсталость деп коет. Өлкө боюнча эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигине караштуу 16 социалдык стационардык мекеме иштейт. Анын ичинен 5 карылар жана ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн жайлар болсо, дагы 5 балдардын психоневрологиялык стационардык мекемеси. Мындан тышкары билим берүү министрлигинин карамагындагы балдар үйлөрү, саламаттык сактоо министрлигинин адистештирилген реабилитациялоо борборлору бар. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.